Рахмат. Кийинки сөз депутат Момбеков Рыскелди Чыныбековичте. Рахмат, Алтынбек мырза. Кубатбек Аличевич, сиз 2019-жылдын өскөндөрүн айтып кеттиңиз да. Анан биз мына бешинчи жыл депутат болуп отурабыз. 2015-жылы келгенде 2016-жылга салыштырмалуу баланча пайызга өстү дедиңер. 2017-жылы 2016-жылга өсүү болду дедиңер. 2018, 2017-жылда эле арткы жыл менен алып, анан өсүү бар дей беребиз да. Мен деле былтыркы жылга салыштырмалуу бир жылга өстүм. Былтыр 51де болсом, быйыл 52ге чыгам. Менин да чачым өсөт, менин да жашым өсөт, бирок экономикада өсүү болгон жок да, эч кандай өсүү болгон жок да. Анан биз карапайым калкты ар дайым ушул отчеттор менен алдап келебиз да. Мен эми суроолорду берейинчи. Каржы министри, былтыркы жылдын бюджеттин киреше, чыгаша бөлүктөрүнүн аткарылышы кандай болду? Салык менен бажысын айтып бериңизчи эң негизги. Рахмат, урматтуу Рыскелди Чыныбекович. Эми өзүңүз жакшы билесиз, баягы финансовый статистикада, экономикада салыштырып өсүштүн темпин аныктоо бул өткөн жылга, ошол базалык жылга салыштыруу аркылуу жүргүзүлөт. Ошондуктан сизге айтып кетейин, 2019-жылы жалпы республикалык бюджеттин ресурстары 179,9 миллиард болсо, план 184,7 болгон же болбосо 97,4%га аткарылган. Бул жанакы атайын каражаттар, сырттан келүүчү гранттар, кредиттер, ошолор менен бирге бул жалпы ресурстук. Мен сизге так суроо бердим: салык менен бажы кызматына канча утвержденный бюджет болду и канчага аткарылды? Азыр, тилекке каршы, ошол бекитилген көрсөткүчтөрдүн ичинен салык менен, салык кызматы менен бажы кызматы пландарын аткарган жок. 3 Аткарган жок. Жалпы суммасы 3 миллиард 2,2 миллион сомго. Сиз так билбейт экенсиз, так билишиңиз керек болчу. Экөөнүкү кошулганда 117 миллиард 927 миллион 800 миң сом болчу. Биз 28-ноябрда кыскартканбыз, мындайча айтканда, секвестирование жасаганбыз, билесиздерби? 28-ноябрда, 25-декабрда президенттин указы менен бюджетке өзгөртүү киргизилген. Ага ылайык биз 9 миллиард сомго кыскартканбыз, бирок салык менен бажы кызматы аткарган жок. Сиз туура айттыңыз. Салык кызматы 1 миллиард 525 миллион 600 миңге аткарбаса, бажы кызматы 1 миллиард 436 миң 700 сомго планга чыкпай калды, туурабы? Туура. Жалпы 3 миллиард сомго жакын акча жыйналбай калган. Туура, Рыскелди Туурабы? Чыныбекович, мен ошон үчүн айтып атпаймынбы, бул эки гана кызматтын, андан башка салыктык эмес кирешелер болот. Ошон үчүн мен Салыктык эмес 107 кирешелер 212 миллион сомго Туура аткарылган. айтасыз. Ошондо андан башка активдер да бар. Ошон үчүн мен жалпы кирешенин санын айтып атам, а салык менен бажы кызматы действительно аткарган жок пландык көрсөткүчтөр. Рахмат. Салык кызматынын өкүлүнө суроо берейин. Сиздер былтыркы жылдын планын ашыгы менен аткардык деп отчет бербедиңерби? Уруксат болсо, Искендер Асылкулов, төраганын орун басары. Бизде жеткирилген план государственный бюджет болуп саналат. Ал эки элементтен турат: республикалык бюджет жана жергиликтүү бюджет деп. Ошо госбюджеттин аткарылышы 100%ды түзгөн же болбосо жеткирилген 89, 83 миллиард 978 миллионду 83 миллиард 989 деп, 10 миллион сомго көп аткарылган. Мунун ичинен эми республикалык бюджет 66 миллиард 691 миллион сом түзсө, фактысы 66 миллиард 480 миллион түзүп, 221 миллион сомго аткарылган эмес. Эми бирок ошо республикалык бюджет дагы өзүнүн ичинен экиге бөлүнөт да. Бул салыктык, налоговый доходы деп же анан кийин салык эмес кирешелер деп, неналоговый доходы деп. Эгерде биз аларды карай баштасак, налоговый доходдон туура жетпей калдык, бирок неналоговый доходдун негизинде салыктык эмес кирешелер, ал 1 миллиард 314 миллион сомго ашыгы менен аткарылган. Ал эми жергиликтүү бюджет болсо, план 17 миллиард 287 миллион болсо, 17 миллиард 500. 8 миллионго аткарылган же болбосо ашыгы менен 221,7 миллион сомго аткарылган. Баардыгы кошулуп келип туруп, биз мамлекеттик бюджетти түзөт, бул государственный бюджет, ал 100%ка аткарылган. Мен сизге, сиз бөлүп бөлүп айтпаңыз, салыктык эмес кирешелер, салыктык кирешелер. Мен сиздердин өзүңөрдүн планыңарды, утвержденный бюджет, силердики 69 миллиард 294 болчу да, туурабы? Жок. Анан биз секвестирование жасадык 28-ноябрда, кыскартып бергиле, биз бул менен чыга албай калдык дегенде, 5 миллиард 136 миллион 200 миңге кыскартканда, силер 64 миллиард 158 миң 700 миң сом акча чогултушуңар керек болчу жыл этегине чейин. А чогулттуңар 62 миллиард 633 миллион 100 миң сом. Мындайча айтканда, 1 миллиард 525 миллион 600 миң сом акча салык чогултулбай калды. Туура айтып атат каржы министри, аткарган жок деп. А сиз отуруп алып туруп, 100%ка аткардык деп атасыңар. Анан силердин жылдык коллегияңарга өкмөт башчы өзү барып катышты, Мухаммедкалый Дүйшөкеевич, туурабы? Ооба. Анан Свердлов району менен Ленин районунун салыктык башчыларын кызматтан алгыла деп тапшырма берди. Менде видеосу чейин сакталуу. А эмне кылдыңар, кандай чара көрдүңөр? Алган жоксуңар. Айтып койдуңар, булардын келгенине 9 ай болду, 2 ай болду деп. А бирок алмашкан да алар. Тигиси жанагы управление крупный налогоплательщиктан Ленинге барды, Лениндик бияка барган. Ошентип шылтоолоп туруп, премьер министрдин тапшырмасын аткарбай койдуңар, уктатып койдуңар. Мындайча айтканда, салыктык эмес кирешелерди кошуп алып туруп, силер 100% аткардык деп атасыңар. Уят да, уят да. Биз билебиз да, силер эле эсептегенди билбейсиңер да. Мына бажы кызматы унчукпай эле отурат чогултулбаган. Биз 9 миллиардка секвестирование жасаган күндө дагы силер 3 миллиард чогулткан жоксуңар. Былтыркы жылы силер 12 миллиард акча чогулта алган жоксуңар. Былтыркы жылы эки чоң өкмөт тарабынан долбоор ишке киргизилген. Бири КТ Мобайл болчу, КТ Мобайл деген. Ошол долбоордун боюнча убактылуу депутаттык комиссия түзүлүп, токтом чыгарылган. Ошонун аткарылышы кандай болду? Ким жооп берет, Кыргыз Телекомбу? Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар. Рыскелди Чыныбекович, Кыргыз Телеком боюнча, ошо КТ Мобайл долбоору боюнча, өзүңүздөр билгендей, бул келишим 2018-жылы декабрда түзүлгөн. Билем. Сиз айтыңыз, азыр канча акча алдыңар Альфа Телекомдон? Орто эсепте толугунан Мегаком компаниясынан Кыргыз Телеком компаниясы 345 миллион сом түштү. Толук алдыңар? Толук алдык. Бүгүн канча абонентиңер бар, Жылдызбек Исакулов? Сиз жооп бериңизчи, булардын канча абоненти бар бүгүн? 17 000 тегерегинде бар. Канчанын? 17 000. Бул жок деген нерсе да. 27 мегагерц жыштык менен канча абонент дедиңиз? 17 000. 17 000. Бул ноль, туурабы? Ноль. 27 жыштык менен 17 000 абонент деген бул жок деген сөз. Демек, 345 миллион сом максатсыз пайдаланды бюджеттен. Былтыр биз, Кубатбек Айылчиевич, мына менин колумда Жогорку Кеңештин, убактылуу Жогорку Кеңештин токтому турат. Токтом, убактылуу депутаттык комиссиянын токтомдо каралган. Нурлан, карап койсоңуз, башкы прокуратурага дагы тапшырма берилген, бирок бирөөнү да аткарбапсыңар да. Мына ушул токтомдо, Жогорку Кеңештин токтому менен биз айтып атабыз, премьер министрдин моралдык жоопкерчилиги каралсын деди, Абылгазиевдин өзүнүн. Анткени бажасынын баласы башкарганда, 350 000 сом айлык алганда. Артык кылабыз деп тыртык кылдыңар. Жылдын этегине чейин 345 миллион сомду алдыңар. Улуттук уюлдук Салам деген оператор түзөбүз деп, апендинин кызындай мактап, 1,5 жылда өзү актайт дедиңер. Мына бир жылда өзүн актабаптыр. Мына Мир фондунун төрагасы айтып атат. А бул өзү КТ Мобайл 2003-жылдан бери лицензияны алып отуруп, 2018-жылга чейин 17 170 миллион сом банкрот болгон, туурабы? Карыз болгон 170 миллион. Туура айтып атамбы? Туура же туура эмес айтпайсызбы? Туура. 170 миллион банкрот болгон компанияны силер алып чыгып, кирешелүү компания кылабыз деп, 345 миллион сом бөлүп, кайта таптакыр Кыргыз Телекомду өзү банкрот кылып атасыңар. 345 миллион деген бул 10 мектеп, 20 бала бакча. Бюджеттин акчасы максатсыз пайдаланды, а эмне үчүн кылмыш иши козголбойт? Мыногу Жогорку Кеңештин токтомунда турат, кимдердин жоопкерчилиги каралсын дейт. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу мүлк фондун башкаруу фонд төрагасы Түлөбердиевдин, Смановдун, Кыргыз Телекомдун башчысы Акматовдун деди. Сизди былтыр ушудан кызматтан алып, азыр кайта кызматка коюп койду, туурабы? Бул кандай кидала да? Бизди алдап койду да анда. Мен Аматов, ал Ахматов, ал башка Эмиль Жантаевич. Ал Ахматов Эмиль Жантаевич, ал убактылуу төрага болгон ошол убакта, мен болгон эмесмин. Азыр Кыргыз Телекомдун айлык баяныңарды бере аласыңарбы? Ооба. Бирок силер деле банкротко башыңарды салып калдыңар да азыр, туурабы? Азыркы күндө бизде өзүбүздү өзүбүз тейлеп, абоненттик базаны көбөйтүп атабыз, интернет жагынанчы доход алып атабыз Кыргыз Телекомдо. А КТ Мобайлды эмне кыласыңар мындан ары? Эми Кыргыз Телеком боюнча азыр биз КТ Мобайлга өзгөчө проект жасап атабыз. Бул ошол келишим Мегаком компаниясы. Жок, силер проект жасап көрбөдүңөрбү? Бажасынын баласын алып келдиңер. Ал 82 миллион доллар сураганда дагы жакшы, 345 миллион берип, Акылбек Жаманкулов айтпаса, депутаттар билбейт болчу. Убактылуу депутаттык комиссия түзүлбөсө, дальше кетмек, туурабы? Биз аман алып калдык 82 миллион доллардан. Эй, Темир Сариевдин убагында 15 мегагерцти сатып, 5 миллиард сом өкмөткө алган болчу. Силер 27 мегагерцти иштете албай, 500 миллион, жарым миллиард сом банкрот кылдыңар өкмөттү. Экинчи, силер мактанган или долбоор, Коопсуз шаар долбоору. Мен маалымат сурасам, мына Дастан Давлетович дегендер тим эле гриф «секретно» дегенсиз, бербейт. Мен келишимди сурап атам Вега Концерн менен Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн, Кытай компаниясы менен, Шэньчжэнь Сунци менен Кыргыз өкмөтүнүн өкмөтү. Эмне бербейсиңер? Мына кечээ дагы сураттым, бербейсиңер. Биринчи Вега Коопсуз шаар долбоорунун биринчи жылдагы планы канча эле, Улукбек Тойчиевич? Былтыркы жылы канча акча түшүш керек эле Коопсуз шаар долбоорунан? 1 миллиард 172 миллион түшүш керек болчу. Эми Азамат Исраилов, айтыңызчы, былтыр канча акча түштү? 576 миллион сом болуш керек. 581 миллион сом түштү. Мага булар кечээ 576 деп беришкен. Демек Чыныбек, чалдыган жылдын аягында болчу. Былтыркы штрафтар быйыл деле төлөнө берет. Бүгүнкү күнгө болсо мына 649 миллион түштү. Демек, бул 57 эле пайызы, туурабы? Аткарылган жок да. Бул дагы мен айтпадым беле, бул опасный проект деп. Бул мощный проект эмес, бул дохлый проект дедим беле. Экинчиси мартта кириш керек болчу. Силер урматтуу президенттин Сооронбай Шариповичти алдадыңар. Кана мартта экинчи этапка кирген? Кирген жок. Кытай компаниясы азыр кирбейт. Мен жооп Ал акчасын кое туруңуз, мен доолап отурат. Мотаилов деген адам айтып атат: «Мен 350 000 доллар буга берген болчумун мен». Ал камалып атат, алды деген киши шек менен. Мына эки өкмөттүн ири долбоору жок. А КТ Мобайл боюнча мынакей көрүнүш. А эмне үчүн биз анда убактылуу депутаттык комиссия түзүп, өкмөттүн, Жогорку Кеңеш токтомун чыгарып, аткарууга берсек, бири да аткарылган жок? Бул кандай? 345 миллион сомду көз көрдө эле жок кылып салды. Жок, улуттук уюлдук оператор түзөбүз деген болгон жок. Өкмөт башчы өзү айткан, Абылгазиев, 1,5 жылда актайт деген. Мына бир жылда актап атыр, эми жарым жылда кантип актайт? Ай, ошого мектеп салсак болот беле? Болмок болчу. Анан эми азыр келип атасыңар, 2020-жылга 33 миллиард 267 миллион сомду бюджетке изменение кылып келип атасыңар. Салыкты 18 миллиардка, бажыны 15 миллиардка аз чогултабыз деп. Анан 2 жыл силердин өкмөттүн мөөнөтү, анан дөөлөтү өтө эле көп болду. Жантөрө Жолдошевичтин өкмөтү мынчалык мөөнөт иштеген эмес, бирок ал ийгиликтерди жараткан. Жоомарт Оторбаевдин өкмөтү, Темир Сариевдин өкмөтү дагы ийгиликтерди жараткан. Силердикиндей узак мөөнөттө Чудинов гана отурган, андан ашык Танаев отурган. А силер 2 жылда, мына быйылкыны кошкондо, 50 миллиардка чыга чыгап келип атасыңар. Анан кийин уялбай биздин отчетту колдоп бер деп атасыңар. Эй, биринчи жылы кечирет, экинчи жылы кетирет да. Биз кантип колдойбуз? А элди ким колдойт анда? Элдин өкмөткө болгон ишеними эң төмөнкү тепкичте. Элдин экономиканын өскөнүн алар сандардан көрбөйт. Алар айылдагы курулуштардын кирпичи көтөрүлсө, пенсия, пособие көтөрүлсө, и анда өкмөт иштеп атыптыр, анда өсүш бар экен дейт. Чачтын өскөнүнөн, жаштын өскөнүнөн алар экономиканын өскөнүн көрбөйт. Бул абсурд. Анан кантип силердин өкмөттүн 2019-жылдагы отчетун биз кабыл алып беребиз? Анда бизди эл кабыл албайт да. Өсүш жок да, 2 жыл отурдуңар. Мына 2 жыл мурун ушул өкмөт келгенде мен айттым я, булар кидать этет деп, кидать эттиңер да. Ошол «Ишеним жана биримдик» деген командадан эки эле киши калды. Өкмөт башчы өзү калды, Кубатбек Аличевич, сиз калдыңыз. Калганын баары жытып кетти, жылып кетти, жок. Бирин таппайсың. «Ишеним жана биримдикти» биримдигиңер жок болду, ишенимиңер жок болду, программаңар нөл болду. Кээ бир менин кесиптештерим айтат да, сиз саясатчы болбой эле куудул болуп баратасыз деп. Мына кечээ куудул Тынар Курманалиев саясатчы болуп кетти. Акылдууларга кайрылуу жасады. Өкмөттүн сайттарын караганча ошо Тынардын сайттарын көбүрөөк эл көрөт экен. Анан кантип биз силердин азыр ушул 2019-жылдын отчетун кабыл алып беребиз? Эчтеке жок болсо, өсүш жок болсо, коррупция, көмүскө экономиканын өскөнүн өзү өкмөт башчы өзү айтты, 40 миллиард сомго жакын экен деп. Контрабанданы токтото албасаңар, 2 метр чек араны чече албадыңар, эки инвесторду тартып келе албадыңар, эки долбоорду ишке ашырдык деп мактандыңар, экөө тең ишке ашпаптыр, жарты жолдо аксап калыптыр. Салык чогултулган жок, бажы чогултулган жок, план аткарылган жок. Мен сөзүмдү жыйынтыктайын. Мен өкмөттүн 2019-жылдагы отчетун канааттандырганыбыз деп баалайм. 2 жылдагы эмгегиңер, эл үчүн арнаган эмгегиңерге 2 деген баа бериш керек. Анан биз азыр Жогорку Кеңештин депутаттарынын мыйзамына ылайык өкмөттү биз ишеним көрсөтпөй отставкага кетире албайт экенбиз. Мөөнөт өтүп кетиптир, 6 айлык мөөнөт. Андыктан силер өзүңөр сураңгыла, отставкага кетейик деп. Элибиздин жакшы сөзү бар: «Эсиң барда этегиң жап» деген. Ошондо эл да ыраазы болот, кол чабып узатат. Силер канчалык көбүрөөк отурсаңар, элдин шору ошончолук көбүрөөк кайнай турган болду. Азыркы өкмөт, силер чын айтканда, урматтуу президентибиз Сооронбай Шариповичти кидать эттиңер, сатып кеттиңер, бизди дагы алдап кеттиңер, элди дагы шорлотуп кеттиңер. Эч өсүш болгон жок 2 жылдын ичинде. Баш өстү, жаш өстү, чач өстү, башка жок. Башка нерсени мен көргөн жокмун. Силер каяктан көрүп эле анан кийин айтып атасыңар, мен түшүнбөйм. Катайсам, кечирип койгула. Орозоңор кабыл болсун. Он туткан оорудан оолак болгула. Thank you very much. Рахмат, Рыскелди.